Кыргызстанда адам укугу тебеленип, сот адилетсиздигине кабылып, айрым адвокаттардын курмандыгына айланган жарандардын окуяларын көп эле угуп, кездештирип жүрөбүз. 30 жылдан бери өлкөдө жаңы бийлик орногон сайын соттордун, укук коргоо жана жактоочулардын адилетсиздиги элдин көтөргөн негизги көйгөйлөрүнүн бири болуп келет. Күнөөсүз адамдар кимдир бирөөлөрдүн кызыкчылыгы үчүн темир тор артына ак жеринен кирип кеткен фактылар ондоп саналат. Бирок мындай тагдыры талкаланып, бир берилген жашоосундагы кейиштүү абал үчүн эч ким эч качан жоопкерчилик алган эмес. Мына ушундай адилетсиздик элдин көкөйүнө батты. Жалпы журт мыйзамдуу өлкөдө жашоону каалап, бийликтен мыйзамдуулукту орнотууну талап кылып келишет. Мурда да, азыркы учурда да башына иш түшкөн ар бир жаран адвокаттардын жардамына муктаж болуп келген. Деген менен дал ушул жактоочулардын туткунуна кабылгандар да жок эмес. Соттон адилеттик таппай, анысас келгенсип адвокатынан жабыркап, бийликтен үмүтүн үзгөндөр арабызда ондоп, жүздөп жүрүшөт. Демек, жактоочулардын системасы да реформага муктаж. Юстиция министрлиги адамдардын тагдырында маанилүү чечимдерди кабыл алууга себепчи болгон адвокаттардын арасында реформа жүргүзүү чечимин кабыл алды. Ушул тапта өткөн жылы өзгөртүү толуктоолор менен кабыл алынган жаңы мыйзамдын алкагында 300 жактоочу лицензиясынан ажыроо алдында турат. Юстиция министрлиги мыйзамсыз жоосундарды жасаган жактоочулардан тазалануу аракеттерин баштады. Передатчиком изъятых являются адвокаты. Адвокатурадагы тазаланууга башталды декабрь айында. Мы должны разорвать законным путем. Мындайча айтканда өлүү жандардан алгач тазалануу кетип атат. Кыргызстанда күнөөсүз айыпка жыгылып, абакка алынып, тагдыры талкаланган учурлар жок эмес. Мындай кырдаалда адвокаттардын ишмердүүлүгүнө нааразычылык күчөп, аларга ишенбөөчүлүк көрсөткөндөргө өйгөн. Мындан 2 ай мурда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев да өлкөдөгү сот аткаруу системасын тазалоо керектигин белгилеп, өзгөчө коррупциялык схемада жактоочулардын ортомчулук кылганын баса белгилеген эле. Передатчиком изъятых являются адвокаты. Судьи получают через них свои взятки и принимают решения. Вот эту связку мы должны разорвать законным путем. Адвокаттар ортомчулук кызматты аткарышууда. Соттор алар аркылуу пара алып, анан чечим кабыл алышат. Мына ушул ортомчулукту мыйзамдуу түрдө жок кылып, биздин мыйзамдарды сактоо чараларын колдонушубуз абзел. Ошондуктан кызматкерлер талаптарды аткаргыла. Ар бир менин талабым мыйзам чегинде аткарылсын жана аны аткаруу силердин милдетиңер. Бул көйгөйлөрдү чечпесек, миллиондорду таап, күчтөнүп, жакшы жашоого өтсөк да бул маселе көйгөй бойдон кала берет. Андыктан муну чечишибиз керек. Башка жолубуз жок. Жакшы, тынч, ынтымактуу, мыйзамдуу жана жетишкен өлкөдө жашагыбыз келсе, анда чечүүгө милдеттүүбүз. Хорошо не стали жить, эти проблемы с нами остаются. Эти проблемы мы должны решать. Другого у нас выхода нету. Хотим жить в хорошей стране, хотим жить правовой, спокойной, мирной и достаточной стране. Значит, мы должны решать эти проблемы. Комиссия по этике адвокатуры рассматривает очень пассивно. То есть жалобы со стороны граждан увеличиваются. В этой связи мы внесли изменения в закон о адвокатуре и адвокатской деятельности. Юстиция министрлиги бул олуттуу маселени жөнгө салуу багытында чаралар көрүлүп жатканын маалымдашты. Министрдин орун басары Орозбек Сыдыков өткөн жылы адвокатура боюнча мыйзамга өзгөртүү толуктоолор киргизилип, мындан ары замандын талабына жараша шарттарды түзүү жактары каралып жатканын маалымдаган. Андан тышкары Юстиция министрлиги мурда жактоочуларга лицензия берүү менен гана чектелсе, эми жаңы мыйзамга ылайык көзөмөл жүргүзүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Ал мыйзамга ылайык этика комиссиясынын саны 9-дан 7-ге кыскартылып, 5 адвокатуранын өкүлүнөн жана 2 Юстиция министрлиги өкүлүнөн кирген жана арыздарды кароо 3 айдан 1 айга кыскартылган. Ошондой эле адвокатуранын кеңеши, жетекчилиги жана этика комиссиясы 3 жылдан 2 жолдан ашык мөөнөткө шайлана албай турган кылганбыз. Бул дагы болсо, кандайдыр бир топтордун же жактардын ошол адвокатураны узак мөөнөткө ээлеп калууга жол бербөө, адвокатураны замандын талабына ылайык өнүктүрүү, өстүрүү боюнча шарттарды түзүү жана мезгилдин талабы менен иш алып барып тур болуп саналат. Учурда мыйзамсыз аракеттерге жол берген өз милдетин аткарууга жөндөмсүз, тажрыйбасыз, эң негизгиси билими жетишсиз жактоочулардан арылуу процесси жүрүп, атайын пландуу иш аракеттер башталган. Этика комиссиясы текшерүүнү жүргүзүп, жыйынтыгына жараша жаза чаралары колдонулат. Мындай ишмердүүлүк жактоочулардын мындан аркы жоопкерчилигин арттыраарына ишеним жогору болууда. Адвокатурадагы тазаланууга башталды декабрь айында.
300 адвокаттын лицензиядан ажыратуу же токтотуу боюнча адвокатуранын сунушу келип түшкөн. Бул алгачкы тазалануу эмнеден баштап атабыз? Адвокаттык кесип менен байланышты үзгөн, же болбосо такыр адвокаттык иш жүргүзгөн эмес, же өзүнүн квалификациялык билим деңгээлин жогорулатып атан жүргөн, мындайча айтканда өлүү жандардан алгач тазалануу кетип атат. Мындан нарыда кадам менен адвокаттык этиканы, адвокаттык принциптерди, адвокаттык иштин мыйзам негиздерин бузган, бул мыйзамдын негизинде коргоону жүргүзбөстөн, жалган айтуу менен адамдарды ишендирүү, сотко, укук коргоо органдарында ортомчулук кылуу, ошол эле учурда коррупциялык тобокелдерге аралашкан жактарды дагы тазалоо боюнча айтылган сөздөр менен, мыйзамдын талабы менен процесс жүрүп жатат. Маалым болгондой, буга чейин өлкөнүн бир канча кызматтык тармактарынан тарта коомдо өзүнүн оң же терс таасирин тийгизгендердин арасында реформа жүрүп, же тазалануу аракеттери жүргүзүлгөн. Эми кезек адвокаттарга жетип, алардын арасында тартип орнотулуп жатканы колдоого алынууда. Тазалануу процесси өзүнүн жемишин берсе, элдин жактоочуларга карата ишеними жогорулап, мыйзамдуу өлкөдө жашап жатканын сезе баштайт дешет адистер. Ушинтип 300 адвокаттын иши алынса, сотторго ортомчу болбосо, алар так аткарса, мыйзамды так тегилердин учурларын окуш керек. Окубаган эле тиги адвокаттар, окубаган соттор бусат. Анын окуган билими ушуга жетиш керек. Таза адам кайсыда экендигин муну эле өзү келип калат. Эгерде билим жок болсо сотто, анан акчалгысы келип турса, ал акчалабы, тигин баягы калыс эмес, жөнөкөй адамдар өзүнүн укугун толук билбейт. Что таза эмес экендигин, таза экендигин. Аны адвокаттар таза иштеп, сиз тазасыз, сиз мыйзамды бузган жоксуз деген акыбалга жеткиш керек. Ал эми калк арасында мамлекеттик бийликтин бул кадамдарын колдогондор жана жактоочуларды тартипке салуу зарылдыгын белгилегендер четтен чыгат. Тазалаш керек да, арасында бар да, эми элдин баары эле бирдей эмес да. Арасында болуп атат. Ишенимдүүлүк жакшы эле го дейм. Жакшы эле. Эми адвокаттардын арасында тазалоо иштери керек обязательно. Ансы болбойт го. Эми адвокат менен адамдын өмүрү, тагдыры чечилет да бул нерсе менче. Мына ушундай эле адвокаттарга байланыштуу ар тараптуу пикирлер социалдык тармактарда да колдоого алынып, адвокаттардын ишмердүүлүгүнө саресеп салууну туура көрүп жатышканын байкоого болот. Туура адвокаттарды сорттогула, адвокаттар алдамчыларды коргоп келет. Эң туура, колдойбуз. Адвокаттарды тазалаш керек. Сотторго ортомчу ишти бүтүрөм деп чоң сумма сурайт. Бүтүрө албай калган иштери көп. Адвокаттар акчасы барларды коргоп келишет, акчасы жокторду күнөөлүү деп айтышат. Лицензиясын ажыратып эле тим болбостон жоопкерчиликке тартыш керек. Эскерсек, өлкө боюнча жалпы 4700 жактоочу юстиция министрлигинин сертификатын алган, алардын 3700-ü ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. 2000ден ашууну Бишкек жана Чүй аймактарында, ал эми башка облустарда 100гө чейин жактоочулар кызмат көрсөтүшөт. Нурзада Сыдыкова, Майрембек Абдибилал уулу, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн.